Ассаламу алейкум, достор! Бизди «Мээримдүү тыйын» долбоорубуз 18-ирет өткөрүп алдык мына күздө, жакын күндөрү. Ал эми буга салымын кошуп келе жаткан биздин кичинекей балдарыбызга, ата энелерге баарына терең ыраазычылык билдиребиз. Себеби жүздөгөн балдардын өмүрүн сактап калууга аздыр көптүр болсо дагы себепкер болуп атабыз. Бул ирет бизде Өмүрбек байке кичинекей кыздары 2 күн, мындай айтканда, төрөлгөндөн кийин экинчи күнүндө, 2 күндүк кичинекей ымыркайына, мындай айтканда, Курманжан бетке кызы 2 күндүгүндө стент коюлган. Азыр 5 айлык болуп калыптыр. Чет өлкөдө, мындай айтканда, операция болуш керек экен. Ошого акча чогултушуп атат. Биздин «Мээримдүү тыйын» долбоорунан 50 000 сом, Өмүрбек байке. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Аманатты жалпы элдин атынан кабыл кылып коебуз. Буюрса, Курманжан. Ассаламу алейкум, кыргыз эли! Сизге да рахмат. Ушу элим бар коомдун жетекчиси, сиздерге дагы рахмат, ушу элдерге рахмат, Алла ыраазы болсун. Ушу элим бар экен, Аллага шүгүр, ушу пул жыйналып атат баардыгыңыздардан. Алла ыраазы болсун, ишиңиздерге ийгилик. Айта кетчү нерсе, достор, буюрса, ошол Курманжан карындашыбыздын операциясына акыркы 5000, 6000 доллар, мындай айтканда, акча, каражат чогултуп атат экен. Жалпы операциясы бир 25 000ден 30 000ге чейинки сом болот экен. 20 000дей, 20 000дей акча чогулуптур. Азыр 5000, 6000 акыркы, мындай айтканда, топтоо эмеси бар. Баарыңыздарды келиңиздер, ошол кичинекей Курманжандын жашап, ден соолукта болуп кетүүсүнө баарыңыздарды чакырып кетебиз.